Саламатсыңарбы, урматтуу партнерлор! Сиздер менен Асия Жангундиева. Бүгүн сиздер менен 22-июлда болуп өтчү метаморфоз тууралуу сөз кылмакчыбыз. 22-июлга чейин катышканга аракет кылыңыздар. Сиздер менен мен өзүмдүн билимим менен, жанагы жетишкендиктер менен бөлүшмөкчүмүн. Асия Жангундиева ким демекчиңер? Асия Жангундиева бул Фаберлик компаниясынын улук директору, азыркы учурда үч баланын энеси, эки офис Кыргызстан боюнча. Жана менин айырмачылыгым башка лидерлерден жумушту баштагандан кийин аягына чейин жеткизүү менин максатым. Офисту ачып баштаганда түшүнүп, түшүнбөй эле келе берген экен көп лидерлердин баардыгы тең. Бирок силерге айтмакчымын, ар бир бизнести баштаарда сөзсүз түрдө максат коюңуздар. Менин максатым биздин офис Жангундиева эң биринчилерден болуп миллионный оборотторду көтөрсө деп үмүт кылат элем. Жана дагы региондордо офис ачыла турган болсо, анын баардыгы тең миллион оборотко жетсе деп ойлоп, баягы кыялданчумун. Азыркы учурда ПВ Жангундиева жана ПВ Жангундиеванын экинчи офиси, бул структурасы Карымшака ва Ырыскүлдүкү, Ат Башы жергесинде азыркы учурда жарым миллиондон ашык товарооборот берип жатат. Бул чоң жетишкендик, урматтуу партнерлор. 22-июлдагы метаморфозго катышсамбы, катышпасамбы деп ойлонуп жаткан лидерлерге айтмакчымын: эгерде сиздер кааласаңыздар өзгөрүүнү, баягы Фаберлик компаниясынын лестница успеха сындагы туу чокусуна жетем десеңиздер, сөзсүз түрдө метаморфозго катышыңыз. Анткени сиздерге таң атпай жаңы дем, жаңы күч берип, толугу менен өзүмдүн болгон ийгиликтерим менен, ийгилик сырлары менен, фишкалары менен бөлүшмөкчүмүн. Мунун баардыгына тең баягы сиздер 17 эле сом төлөй турган болсоңор күнүнө, мен болсо сиздерге бул 5000 доллардын билими менен бөлүшүп жатам. Ушул билимди алыш үчүн, ушундай жетишкендикке жетиш үчүн мен көп окууларга бардым. Саид Давлатов, Центр образования дагы мастер класска барганбыз, Душанбеде болуп өткөн 2017-жылы. Ал мастер класска барганда биз толугу менен жолдошум экөөбүз өзгөрдүк. Анткени бул обучениялар бизге 3000 доллар турчу, ар бирөөбүзгө 1500 доллардан. Ушул билимдин баарын тең алыш үчүн, чоң чоң жетишкендиктерге жана ушуга окшогон, биздин офиске окшогон пункт выдачи да, офисти ачып иштейм дей турган болсоңор жана иштегенден өзүңүздөргө рахат алам десеңиздер, биз былтыркы жылы жолдошум экөөбүз миллион оборот кармаганыбыз үчүн, эң чоң миллион 1700 миллион болду бир айда, ушундай кубокко ээ болдук. Сиздер дагы Фаберлик компаниясынын сахнасында чоң чоң чектерди алып, чоң чоң ушундай кубокторду алып, жетишкендиктерге жетесиздер, эгерде сөзсүз түрдө ошого ишенсеңиздер. Бул жылы биз Асель Сыдыкова да, тренер, международный коучтун «Миссия миллион» деген үчүнчү потогунда окуп өттүк. Бул окууда баягы биздин кылган иш аракеттерибиздин баардыгы тең орундалып, кыялдарыбыздын баары тең орундалып, ошондогу 90 күндүк окуудагы эмне жетишкендиктерге жеттик, кандай билимдерди алдык, ошо менен сиздер менен бөлүшмөкчүбүз. Ар бирөөңүздөр билесиздер, жашообузду өзүбүз түзөбүз, өзүбүз баягы оюбуз менен түзөбүз. Анткени эгерде сиздер бирөө келип же сиздин наставнигиңиз келип сизди ийгиликке жеткизет десеңиздер, ал жалган болуп калат. Ар бирөөңүздөр ошол баскычтан өтүшүңүз керек. Баягы айтып коет, эгерде денеңиз туура баягы калыптанса десеңиздер, чың ден соолук болсун десеңиздер, сиз фитнеске барганда сиздин тренериңиз өзү эле прессти машыгып жатса, анын пресси чыгат, сиздин прессиңиз чыкпайт. Ошол үчүн баардык баягы кыйынчылыктардан өзүңүздөр өтүшүңүз керек. 500 сомду аяп, азыркы учурда сабакка кирбей коюп, убактыңыздарды өткөзүп жибербеңиздер. Бул метаморфозго мен ушундай бийик деңгээлде даярданып жатам, баягы сиз берген 500 сомдун эмгегин актайын деп. Мен жөнөкөй мугалим болгондук үчүн билем акчаны кантип табылат, жанагы бир саат балдарга сабак бергендеги билим кандай мааниге ээ экенин. Жөнөкөй мугалим болуп иштеп, 12 жыл иштегендиктен. Мен билемин, баягы сиздер ал акчаны кантип таап жатасыздар. Ошонун 1 сому болсо дагы эмгегиңиздерден актап, ошол болгон билимдерди бөлүшүп, жалган жашоодо жашабастан, баягы эптеп убакытты өткөзүп, эрте менен таң аттырып жана кечкирткенди кааламакчымын, каалабайт экенмин. Анткени сиздер өзүңүздөр билесиздер, жашоо өтө берет, убакыт өтө берет, сиздин жашооңуз өтө берет. Азыркы учурда колдонуш керек компаниянын продукциялары менен жана өзүңүздүн потенциалыңызды дагы жоготпогонго аракет кылыңыздар. Эгерде сиз жаш болсоңуз, эгерде сиз жашоого умтулам десеңиз, жашооңузду өзгөртөм десеңиз, ушинтип миллиондогон чектерди алам десеңиздер, сахнада туруп машыгып, баягы кол булгалап, баягы лидерлериңиздерге кол булгалап турам десеңиздер, сөзсүз түрдө метаморфозго кош келиңиздер. Эгерде кыргызча жаңылып сүйлөп жатсам, кечирим сураймын. Анткени көп сабактарды жана практикалардын баардыгын тең мен орус тилде өтүп жатам. Ошол себептен азыркы учурда эгерде менин сөзүмөн кандайдыр бир кемчиликтерди тапсаңыздар, туура түшүнөт деп ойлоймун. Сиздерге чоң рахмат. Метаморфозго сөзсүз түрдө келиңиздер. Бүгүнкү күнү акция 500 сом аяктап жатат, колдонуп калыңыздар. Бирок эртеңки күндөн баштап акция 500 сом аяктайт. Сиз эгерде командаңыз өссүн жана өзүңүздөр чоң чоң лидер, бриллиантовый директор жана генеральный партнер болом дей турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө беш кишини каттасаңыз, кандай каттасаңыз, метаморфозго киргизгенге үгүттөсөңүз, өзүңүз алтынчы болуп бекер окуйсуз. Бул сизге дагы чоң мүмкүнчүлүк. Бүгүн колдонуп калыңыздар. 500 сом менен киргизип туруп, командаңызды киргизип, 500 сомдон өзүңүз бекер окусаңыздар болот. Болбосо бүгүн бул акция аяктайт, эртеңки күндөн баштап 1000 сом болот бул окуу. 1000 сомдон беш кишини, командаңыздагы лидерлериңизди киргизип, өзүңүз бекер окусаңыздар болот. Сиздер билесиздер, эгерде сиздер өзүңүздөр өсөм десеңиздер, анда командаңызды өстүрүшүңүз керек. Жок, менин лидерим өссүн десеңиздер, анда өзүңүздөр келишиңиздер керек. Өзүңүздөргө салым кошуу үчүн лидерлериңизди туура үгүттөңүздөр, туура мотивация бериңиздер, туура промоушн бериңиздер. Мен өзүмчө кыскача айта турган болсом, мен компанияга 2013-келгем, бирок мен аны баягы чынында эле бизнес курууга болот деп ишенген эмесмин. Ошол себептен сиздерге айтмакчымын: чыныгы бизнести сиз компания жөнүндө маалымат берип жана өзүңүзгө компаниянын продукциянын толук колдонуп жана аны болсо элдерге таратып бергениңизден, айтып, маалыматты таратып бергениңизден, ошондон сиздин ийгилигиңиз ошондон жаралат. Ошол себептен сиздер дагы сөзсүз түрдө метаморфозго катышыңыздар, кош келиңиз. Сиз эгерде катталган болсоңуз, Жазгүл деген менин операторумга контакт номери бар, өзүңүздүн данный ларыңызды жиберип жана чекти сүрөткө тартып, Оптима аркылуу төлөсөңүздөр болот же болбосо Баланс KG менен толтурсаңыздар болот. Чекти жөнөтсөңүз, алар сизге маалымат бермекчи. Сиздерди дагы бир жолу үгүттөймүн: жөн эле көрүүчү болбоңуздар, сөзсүз түрдө өзүңүздүн жашооңузду өзгөрткөн күчтүү күчтүү лидерден болуңуздар. Бирге Кыргызстандын желегин желбиретип, ассамблеяда бирге туралы. Сиздерди терең урматтаган Асия Жангундиева. Түз эфирде көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Пока, пока.